Күнү келсе, саргаят го арчада дейт. Кудай билет, күндөр жетет канчага. Ким издесе табат дешет акыры, туура жолду издегенден чарчаба дейт. Жетинчи чакырылыштын депутаттарынын арасынан ушу Нуржигит агайдын депутат болушу үчүн, депутат болгонуна чын жүрөктөн кубандым. Анткени агартуу саясатында, агартуу тармагында көптөгөн жакшы иштерди жасап, эл аралап, жакшы сөздөрдү айтып, жаштардын өнүктүрүүсүнө мындай түрткү берип келет. Көптөгөн чыгармалардын автору. Айтор, Нуржигит агайдын депутат болгонуна чын жүрөктөн кубанычтабыз. Мен, Кадырбеков Нуржигит Кадырбекович, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элимдин кызыкчылыгында аткарууга, кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант берем. Бали. Айжигитов Султанбай Абдрашитович. Нуржигит агай, ден соолукта болуңуз, мандатыңыз кут болсун дейт. Нуржигит агайдын Кыргызстандын баардык жеринде мындай шакирттери бар болуш керек деп айтсак болот. Анткени биз дагы учурунда, студент кезде, Нуржигит агайдын семинарларына катышып, «Инсандык өнүгүү» деген клуб бар эле, ошол жакта уюштурган Нуржигит агайдын семинарларына бат бат катышып турчук. Айтор, Нуржигит агай кайсыл жерде сүйлөйт десе, баарын жыйыштырып, ошол жака барчык. Айтор, мыкты инсан.